Олимпиада катышуучуларына сыйлыктарды тапшыруу аземи мамлекеттик аларча резиденциясында өткөрүлдү. Президент Садыр Жапаров күйөрмандык кылган бардык кыргызстандыктардын атынан мен деген дүйнө өлкөлөрүнүн арасында Кыргызстанды татыктуу таанытып, ийгиликтүү таймаш көрсөткөндүгү үчүн Олимпиада оюнунун катышуучуларына ыраазычылык билдирди. Сиздер өлкө намысын бек кармап, темирде эрк жана мыкты чеберчилик менен натыйжа көрсөттүңүздөр. Жеңишти камсыз кылууда канчалаган убакыт сарптап, тынымсыз эмгек кылып олтуруп Кыргызстандын намысына жарап бердиңиздер. Чын жүрөгү менен күйөрмандык кылган бардык кыргызстандыктардын атынан мен деген дүйнө өлкөлөрдүн арасында Кыргызстанды татыктуу таанытып, ийгиликтүү таймаш көрсөткөндүгүңүздөр үчүн терең ыраазычылыгымды билдирем. Сиздер багындырган ийгиликтер, дүйнөлүк деңгээлдеги сиздер камсыз кылган жеңиш албетте эчендеген спортчуларыбыздын, миллиондогон мекендештерибиздин жүрөгүн толкундатып, көкүрөктөрүндө оргуштаган сыймыктанууну сезимдерин жаратты. Сиздер спорттун босогосун аттаган жаш спортчуларга эле эмес, спортту сүйгөн, спорттогу жетишкендиктерди көрүп ырахат алган миллиондогон кыргызстандыктарга дем берип, шыктандырып, мекенге болгон сүйүүлөрүн арттырдыңыздар. Токио Олимпиадасы дагы аяктады. Эми алдыда 2024-жылдагы Париж Олимпиада оюндары өтө тургандыгын белгилеген өлкө башчы буларга токтолду. Кыргызстаныбыздын туусун желбиреткен жеңиштерди алып келүү үчүн туп-туура 3 жылдык катуу машыгууларга кирип жатасыздар. Мындай ийгиликтерге жетебиз десек, бир гана күрөштүн түрлөрүн эмес, жеңил жана оор атлетика, бокс, сууда сүзүү сыяктуу спорттун башка түрлөрүнө да басым жасообуз керек. Аталган спорттун түрлөрү боюнча өлкөбүздө спорттук мектептерибиз бар. Чоң эл аралык мелдештердеги алтын, күмүш, коло медалдарды камсыз кылган спортчуларыбыздын чыгып жатканы ага далил. Урматтуу спортчулар, сиздер эң негизгиси катышуу дегендей Олимпиада оюндарынын жөн гана катышуучулары эмес, мекенибиздин желегин желбиретип, гимнибиздин жаңырышына умтулуу менен пьедесталга да жете аларыңарды далилдеп көрсөттүңүздөр. Биздин жалпы максатыбыз 2024-жылдагы Париж Олимпиада оюндарында биринчи орундарды камсыз кылуу болуп саналат. Спортчуларыбыз бир алтын гана эмес, бир нече байгелүү орундарды да жеңе аларына бекем ишенем. Себеби кыргыз спортчулары руху күчтүү, максаты бийик жана намыска бек уул кыздардан. Ал эми мамлекет тарабынан спортчуларыбызга эл аралык спорт майданында ийгиликтерди жаратуусу үчүн зарыл болгон шарттарды түзүүгө бардык күч-аракеттер жумшалат деп ишендирип кете аламын. Анткени спорт тармагын өнүктүрүү, массалык жана кесипкөй спортду өнүктүрүү мамлекеттин саясатынын маанилүү багыттарынын бири. Өз сөзүнөн кийин президент Садыр Жапаров Олимпиада оюндарынын катышуучуларына мамлекеттик наамдарды жана акчалай сыйлыктарды тапшырды. Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгы Токио шаарындагы 32-чи Олимпиада оюндарындагы жогорку жетишкендиктери ата мекендик спортту өнүктүрүүгө зор салым кошкондугу үчүн Кыргыз Республикасынын мамлекеттик сыйлыктары жана Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин атынан акчалай сыйлыктар менен төмөнкүлөр сыйлансын. Экинчи даражадагы Манас ордени менен Тыныбекова Айсулуу Болотовна акчалай сыйлыктын өлчөмү 10 миллион сом жана ошону менен бирге Кыргыз Республикасынын президентинин атынан Toyota RAV4 маркасындагы автомашинасы тартууланат. Мындай наамга ээ болгон Айсулуу Тыныбекова жалпы кыргызстандыктарды эгемендүүлүктүн 30 жылдыгы менен куттуктап, буларга токтолду. Токио шаарында өткөн Олимп оюндарында сиздин колдооңузду сезип турдум. Ошол жактан да сезилип жатты. Мен жеткен күмүш медалымды өлкөбүздүн 30 жылдык мааракесине арнайм. Ишеничиңизге, колдооңузга терең ыраазычылык билдирем. Буйруса, ден соолук берсе, келе жаткан Парижде боло турган Олимпиада оюндарына катышам. Жана ошондой эле бардыгыңыздарга, ишеничиңиздерге, колдооңуздарга терең ыраазычылык билдирем. Олимпиада оюндарына алтын медаль алыш үчүн бүткүл күчүмдү жумшайм. Рахмат. Экинчи даражадагы Манас ордени менен грек-рим күрөшү боюнча улуттук курама командасынын мүчөсү Акжол Махмудов дагы сыйланды. Ошондой эле ага дагы Олимпиада оюндарында күмүш медаль утуп алгандыгы үчүн 10 миллион сомдук сертификат жана Toyota RAV4 үлгүсүндөгү жаңы автоунаанын ачкычы тапшырылды. Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы бүгүнкү иш-чаранын катышуучулары. Биринчиден өзүм атынан жана жалпы спортчулардын атынан Садыр Нуркожоевичке терең ыраазычылыгыбызды билдирип кетмекчимин. Жана ошондой эле мен ата-энеме, агайларыма, врачтарга, массажисттерге баарыңыздарга терең таазим этем. Бул жеңиш баарыбыздын жеңишибиз. Биздин мекенибиз өнүгүп өссүн. Кудай буйруса келерки Олимпиадага мындан да жакшы шарттар түзүлсүн. Кудай буйруса жаштарыбыз да өсүп келатат. Жакшы ийгиликтер багынтып, мен ойлойм келерки Олимпиада биз үчүн тарыхтагы эң биринчи алтын келет деп ойлойм. Ошондой эле ошол Олимпиадага шарттар мындан да сонун болушуна тилектешмин. Мекенибиз өнүгүп өссүн.
Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигине караштуу Жаштар иштери, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттиктин алдындагы спорттун олимпиадалык түрлөрү боюнча дирекциянын Кыргыз Республикасынын кыз келиндер күрөшү боюнча улуттук курама командасынын башкы машыктыруучусу Нурбек Изабековго дагы 2-даражадагы Манас ордени менен кошо 8 миллион 150 миң сомдук сертификат берилди. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, кыргыз спортун ар тараптуу колдоп, спортчуларыбызды Олимпиада оюндарында дем берип, сүрдөп турганыңыздарга жана Олимпиада оюндарынан ийгиликтүү мекенибизге кайтып келгенде өзүңүз спортчуларыбызды жана машыктыруучуларды жогорку деңгээлде тосуп алганыңыздарга жана бүгүнкү сыйлоо аземинде спортчуларыбызды, машыктыруучуларыбызды, дарыгерлерибизди жана спорттун федерациясынын мүчөлөрүн жасаган эмгегин жогорку баалап, татыктуу сыйлыктарды тапшырып жаткандарыңыздарга терең ыраазычылыктарыбызды билдиребиз. Биз машыктыруучулар, спортчулар мамлекетибиздин өнүгүшүнө жана эл аралык деңгээлде аброюн жогору көтөрүшүнө талыкпас эмгекти жасайбыз жана келе жаткан Олимпиада оюндарында бир нече алтын медаль жеңип алууга талыкпай эмгектенебиз. Мындан сырткары Шералы Сыдыков атындагы Республикалык спорттук колледжинин грек-рим күрөшү бөлүмүнүн окутуучу машыктыруучусу Мейрамбек Ахметов 2-даражадагы Манас ордени менен кошо 2,5 миллион сомдук сертификатка ээ болду. Ал эми кыз келиндер күрөшү боюнча улуттук курама командасынын мүчөсү Мээрим Жуманазаровага Олимпиада оюндарында коло медалын утуп алгандыгы үчүн 3-даражадагы Манас ордени, ошондой эле 7 миллион сомдук сертификат жана Toyota RAV4 үлгүсүндөгү жаңы автоунаанын ачкычы тапшырылды. Кыргызстандын спорт жаатынан дүйнөлүк аренада алдыга жылышына кичине да болсо өз салымымды коюп жатканыма абдан кубанычтамын. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, сизди ушу спортту колдоп жатканыңызга терең ыраазычылыгымды билдирем. Кыргыз элиме, күйөрмандарыма рахмат айткым келет. Кыргыз элимдин ынтымагы, намыскөйлүүлүгү, улуулугу бизди талыкпай эмгектенүүгө шыктандырат. Жалпыңыздарды келе жаткан Кыргыз Республикасынын мамлекеттүүлүгүнүн 30 жылдыгы менен куттуктайм. Көңүл бураңыздарга рахмат. 3-даражадагы Манас ордени грек-рим күрөшү боюнча улуттук курама командасынын башкы машыктыруучусу Азат Эркинбаевге да ыйгарылып, аны менен кошо 3,3 миллион сомдук сертификат берилди. Ошондой эле спорт тармагын өнүктүрүүгө өз салымын кошкон бир катар жарандарга даңк медали жана Кыргыз Республикасынын дене тарбиясына жана спортуна эмгек сиңирген кызматкер ардак наамдары ыйгарылды. Даңк медали менен Кыргыз Республикасынын кыз келиндер күрөшү боюнча улуттук курама командасынын мүчөсү Медет кызы Айпери ошондой эле Олимпиада оюндарында 5-орунду алгандыгы үчүн ага 1 миллион сомдук сертификат тапшырылды. Кыргыз Республикасынын оор атлетика боюнча улуттук курама командасынын мүчөсү Расулбеков Бактөөлөт Расулбекович ошондой эле Олимпиада оюндарында 6-орунду алгандыгы үчүн ага 1 миллион сомдук сертификат тапшырылды. Кыргыз Республикасынын грек-рим күрөшү боюнча улуттук курама командасынын мүчөсү Шаршембеков Жоломан Назарбекович ошондой эле Олимпиада оюндарында 7-орунду алгандыгы үчүн ага 1 миллион сомдук сертификат тапшырылды. Кыргыз Республикасынын сууда сүзүү боюнча улуттук курама командасынын мүчөсү Петрашов Денис Евгеньевич Бишкек шаарындагы медициналык консультациялык кызмат көрсөтүү жана спорттук медицина борборунун спорттук медицина бөлүмүнүн функционалдык диагностикасынын дарыгери Алишева Бактыгүл Насаровна ага 1,5 миллион сомдук сертификат тапшырылды. Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигине караштуу жаштар иштери, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттиктин алдындагы спорттун олимпиадалык түрлөрү боюнча дирекциянын Кыргыз Республикасынын грек-рим күрөшү боюнча улуттук курама командасынын улуу машыктыруучусу Карачолоков Улукбек Өскөнбаевич ага 2 миллион 750 миң сом сертификат тапшырылды. Спорттун олимпиадалык түрлөрү боюнча дирекциянын Кыргыз Республикасынын кыз келиндер күрөшү боюнча улуттук курама командасынын улук машыктыруучусу Генжебаев Байгазы Бобонович ага 4,5 миллион сомдук сертификат тапшырылды. Спорттун олимпиадалык түрлөрү боюнча дирекциянын Кыргыз Республикасынын оор атлетика боюнча улуттук курама командасынын улук машыктыруучусу оор атлетика боюнча балдар өспүрүмдөр адистештирилген спорттук мектебинин оор атлетика боюнча окутуучу машыктыруучусу Молдодосов Өмүржан ага 500 миң сомдук сертификат тапшырылды. Спорттун олимпиадалык түрлөрү боюнча дирекциянын Кыргыз Республикасынын жеңил атлетика боюнча улуттук курама командасынын башкы машыктыруучусу Чокоев Сатыбек Махмудович
Кыргыз Республикасынын дене тарбиясына жана спортуна эмгек сиңирген кызматкер ардак наамы төмөндөгүлөргө ыйгарылды. Кыргыз Республикасынын жеңил атлетика боюнча улуттук курама командасынын мүчөсү Маслова Дарья Владимировнага Бишкек шаарынын Лейн районунун олимпиадалык резервдеги адистештирилген балдар өспүрүмдөр мектебинин кыз келиндер күрөшү боюнча бөлүмүнүн окутуучу машыктыруучусу Жуманазаров Рахмадил Кадыркуловичке Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер ардак наамы ыйгарылды. Кыргыз Республикасынын спорт журналисттери федерациясынын башкы катчысы Макешев Кабыл Асангелдиевичке Кыргыз Республикасынын ардак грамотасы менен төмөндөгүлөр сыйланды. Кыргыз Республикасынын грек-рим күрөшү боюнча улуттук курама командасынын мүчөсү Азизбеков Атабек Азизбекович, Кыргыз Республикасынын эркин күрөш боюнча улуттук курама командасынын мүчөсү Акматалиев Эрназар Кубатбекович. Жусуп Аласаган атындагы Кыргыз улуттук университетинин кыз келиндер күрөшү боюнча бөлүмүнүн окутуучу машыктыруучусу Базакечев Түгелбай Молдобаевич ага 1 миллион сомдук сертификат тапшырылды. Кыргыз Республикасынын грек-рим күрөшү боюнча улуттук курама командасынын мүчөсү Жусупбеков Үзүр Даниярбекович, Кыргыз Республикасынын фехтование боюнча улуттук курама командасынын мүчөсү Петров Роман Александрович, Бишкек шаарынын медициналык консультациялык кызмат көрсөтүү жана спорттук медицина борборунун улук массажисти Еремич Константин Марьянович ага 1,5 миллион сомдук сертификат тапшырылды. Ош шаарынын 12 балдар өспүрүмдөр спорт мектебинин грек-рим күрөшү боюнча окутуучу машыктыруучусу Жамалдин уулу Акбарали ага 1 миллион сомдук сертификат тапшырылды. Бишкек шаарынын Ленин районунун олимпиадалык резервдеги балдар өспүрүмдөр адистештирилген мектебинин эркин күрөш бөлүмүнүн окутуучу машыктыруучусу Изабеков Чынарбек Корчубекович ага 1 миллион 750 миң сомдук сертификат тапшырылды. Жаштар иштери, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттиктин алдындагы спорттун олимпиадалык түрлөрү боюнча дирекциянын Кыргыз Республикасынын сууда сүзүү боюнча улуттук курама командасынын башкы машыктыруучусу ынтымак олимпиялык резервдеги балдар өспүрүмдөр адистештирилген мектебинин сууда сүзүү боюнча окутуучу машыктыруучусу Петрашов Евгений Георгиевич. Спорттун олимпиадалык түрлөрү боюнча дирекциянын Кыргыз Республикасынын эркин күрөш боюнча улуттук курама командасынын улук машыктыруучусу Таабалды уулу Сүймөнкул. Спорттун олимпиадалык түрлөрү боюнча дирекциянын Кыргыз Республикасынын оор атлетика боюнча улуттук курама командасынын башкы машыктыруучусу, оор атлетика боюнча балдар өспүрүмдөр адистештирилген спорттук мектебинин оор атлетика боюнча окутуучу машыктыруучусу Токтоналиев Камбар Калысбекович ага 300 миң сомдук сертификат тапшырылды. Кыргыз Республикасынын күрөш федерациясы Бишкек шаары, Кыргыз Республикасынын оор атлетика федерациясы Бишкек шаары. Президент Садыр Жапаровдун эң алгачкы жарлыгы инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндө болгон. Бул өз кезегинде жаштарды кыргыз элин спортко шыктандыргандыгын оор атлетика боюнча дүйнөнүн 4 жолку чемпиону болгон Канибек Осмоналиев баса белгилейт. Ал биздин ар бирибиздин аткара турган милдетибиз. Ошондуктан мен ойлойм, кыргыз спортуна дагы мындан жакшы көңүл бурулуп, мындан жакшы мамиле жасалат деп. Анткени өзүңүздүн жарлыгыңызда бул айкын ачык көрсөтүлгөн. Ошон үчүн биз бардык спортчулардан, эн аталардын, биздин кыргыз элинин атынан сизге чоң урматчы рахматыбызды айта алабыз. Анткени биз келечекте кыргыз элинин сыймыгы, кыргыз элинин туусу, кыргыз элинин эгемен кимдин ойното турган спортчуларыбыз. Ошондуктан бардыгыңыздарды кыргыз элинин эгемендүүлүгүнүн 30 жылдык мааракеси менен баарыбыздын атыбыздан биздин президентибиз Садыр Нуркожоевичту биринчиден куттуктап кетели. Андан кийин биздин элибиз ынтымакта, биримдикте, абийирдикте баарыбыз тең бир жапыртырмак кыргыз элинин экономикасын, кыргыз элинин маданиятын, кыргыз элинин спортун бардык тармактарын өстүрүүгө аракет кылышыбыз керек. Олимпиада катышуучуларына мамлекеттик сыйлыктарды тапшыруу аземинде бир катар спорт чеберлерине, анын ичинде Кыргыз Республикасынын коомдук телерадио берүү корпорациясынын КТРК спорт телеканалына президенттин атынан алкыш жарыяланды. Гүлнур Асманбекова, Биринчи маалымат радиосу.